Мен коллегаларымдын айткан ар бир сөзүнө кошулам, бирок мындан тышкары, урматтуу жетекчилер, мен ойлойм биз зордук, зомбулук дегенде жалаң аялдар менен иштейт. Буга чейинки канча мамлекеттик эмес НКОлор жалаң аялдар менен иштечү да. Бул жерде деген ошол дин жаатында жүргөн жетекчилерге кайрылат элем да. Мырзаларыбыз менен иштеш керекпиз. Анткени электрондук браслет кылабызбы, 7 күндөн 14 күнгө камайбызбы, зөкүр дегендей ал чыгып алып туруп өзгөрбөйт. Ошол жерде зордук, зомбулуктан жабыркаган кыздарыбыздын психологиясын өзгөртүш керек. Бул үчүн мен ойлойм, мектептерде мен бияктамын. Алмаз мырза, мен бияктамын, көрүп атасызбы? Мектепте программаларды кириш керек. Жанакы персонал личный границы дегенди биздин балдарды үйрөтүш керек. Кол тийбестиктин эркектерге карата да, аялдарга карата дегенди мектептен, университеттерден ошолор баары үйрөтүш керек. Анан жалгыз эле аялдарга тренингтерди өткөрөт. Аялдар менен ошону талкуулайт. Бирок деген жабыркаган айымды психологиясын мен ойлойм Бишкекте мүмкүн еще кризистик центрлер бар, региондордо жок да. Силер электрондук браслеттерди макул, электрондук браслет анан камайбыз деп атасыңар, бирок электрондук браслеттин чыгашалары канча болду? Расходы на электронные браслеты. На сегодняшний день стоимость одного электронного браслета составляет в пределах $150. Бүгүнкү күндө. Ошоно сколько электронных браслетов вы закупаете? Канча электрондук браслетти сатып аласыз? Если разрешите, я добавлю. Сегодня бүгүнкү күндө электрондук байкоо бул браслет гана эмес, 95% бул мобилдик тиркеме иштеп атат бүгүн. Бүгүн Кыргызстанда 1,5 миң киши пробацияда мобилдик тиркеме менен жүрөт. Бул жерде эч кандай чыгаша жок. Браслет бул именно катуу кеткендерге деп айтсак болот. А биринчисинде мобилдик тиркеме колдонулат, чыгаша жок. Бүгүн мисалы пробацияда жана айтканда 1300 киши жүрөт. Мера пресечения катары 200 киши мобилдик тиркеме менен жүрөт. Биякта чыгаша жок. Ошондо деген мурда деген ошол кол көтөргөн адамды 7 күнгө камалса, азыр 14 күнгө камалат. Туура, 14 күн. А эгер коррекционный программалар ошол региондордо өтүп атабы? Бүгүнкү күндө ошол мыйзам кабыл алынган, ошол үй бүлөлүк зомбулук кылган жаран соттун чечими негизинде коррекционный программа өтүш керек деген. Коррекционный программаны кайсы жерден ким өткөрөт? Коррекционный программа деген ошо юстиция министрлигинин пробация департаментине жүктөлгөн бүгүнкү күндө. Мисалы, Сокулук районуна алайлы да, канча адам иштейт ошакта? Жетиштүүбү? Жетиштүү. 250 миң калкка канча адамдарыңыз иштейт? Штат канча? Пробациянын в Сокулукском районе живет 250 тысяч. Это как минимум официально, да? Вот сколько у вас сотрудников штатов? Сотрудников пробации 8 человек. 8? Да, по Сокулукскому району. Ну вот вы представьте, самый крупный Карасу район возьмем и возьмем Сокулукский район. Если в Сокулукском 8 человек, вы уверены, что вы справитесь? Нет, ну здесь механизм реализации он построен иначе. То есть вопросы организации коррекционных программ возлагаются на межрегиональное управление. То есть у нас 3 межрегиональных управления, на их площадке будут проводиться эти коррекционные программы. Это включает в себя психологическая работа, психологическое сопровождение, да. Тут в основном работа психологов будет и соцработников. Психологи работают с насильником и жертвой. Совершенно верно, да. Сейчас вот полностью программа, коррекционная программа, она прорабатывается. Этот закон только недавно принят. Вот на сегодняшний день именно полностью механизм, как будет проводиться эта коррекционная программа, она прорабатывается. По линии психологов, по линии соцработников. Все-таки я хочу вас попросить, уважаемый министр и орынбасары, да, большая просьба, давайте мы все-таки в школе и в университетах начнем об этом говорить. Иначе мы столько... Это замечательный законопроект, правильный, депутаты все мы поддерживаем. Но это надо у нас работать в регионах, в каждой семье, надо в школе и надо в университете говорить о личных границах. И психологические центры, кризисные центры обязательно в регионах строить. Без этого жертве некуда будет уйти, банально. Спасибо. Спасибо, принято.